Аткан маселелердин маанилүүлүгү жана маанисиздигине жараша күн тартибине киргизсек, карасак, биз мыйзамдарды кабыл алуу менен жагдай бүгүн эле жакшырып кетсе, кабыл алып берели. Бирок бүгүн биздин караган маселе, ага кабыл алган чечимдерге жараша социалдык, коомдук жагдай өзгөрүшү толук мүмкүн. Ошондуктан Чыңгыз мырза айткан маселени күн тартибине киргизүү менен бирге азыр аябагандай катуу ызы чуу мына кечээ областтык телекомпаниядан берди деп атат. Кыргыз өзбек чек арасы боюнча Кемпирабад кетиптир деген ызы чуу аябай катуу кетип баратат. Өткөндө эле айтышты эле, биз сунуш кылганбыз, ошол беш айыл өкмөттүн жашоочулары менен жолукмайынча бул маселени токтотуп турсаңыздар деп. Макул болгон, президенти да отурган, өкмөтү да отурган, баары отурган. Бирок жең учунан барып кол коюп бергендиги, аны теледен айтып жибергендиги өлкөдө аябагандай катуу будуң чаңды жаратып атат. Ошондуктан биз мыйзамдарды кабыл алууну токтотуп, өлкөдөгү түзүлгөн кырдаал оңой эмес. Өлкөдөгү эмес, биздин Жогорку Кеңештин ичиндеги түзүлгөн кырдаал да жеңил эмес. Өткөндө коопсуздук кызматынын жетекчиси эки жашык автомат көтөрүп парламенттин ичине кирип келгендиги, бул жапайычылык, бул өтө чектен чыккан жапайычылык. Биз мыйзам чыгаруу органы катарында ар бир кыймыл аракетке мыйзамдуулугун укуктук тарабынан сөзсүз түрдө баа беришибиз керек. Ага баа бере албасак, анда Жогорку Кеңеш өзүнүн ишин аткарбады деп билишибиз керек. Ушул маселелерди биринчи кезекте күн тартибине киргизип, Талант Мамытович, ушуларга чекитти коюп карап, андан кийин мыйзам кабыл алсак, менимче, максатка ылайык болот. Ушул сунушту добушка койсоңуз.